Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандестер! Биз бүгүн Оштон салам айтабыз. Тактап айтканда, Ош эл аралык аэропорттун жанындагы Мөнөк айылында турабыз. Мөнөк айылынан жакшы өспүрүмдөр сатылат экен. Өспүрүмдөр жакшы кулун менен полторашка чыгат дедиңиз, э, Жеңишке? Ооба. Бул Полторашка кулун менен бир полторашка Бир чыгат полторашка. дедиңиз, э? Мына, биринчи номерде ушул кара кулун экен. Эми сиздерге маалыматыны Бер. жеткиребиз, туугандар. Эй, бери. Жеңиш ака ээси маалыматты берет буюрса. Эй, бери. Жүгүр. Ошондо. Тез, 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 тез. Биринчи номердеги кулун ушул болуп атат. Эми дене мүчөлөрүнү сиздерге жакындан алып көрсөтөбүз, туугандар. Бизден алыстабай туруңуздар. Жеңиш ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Кулун качты. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына, кулунду көрүп турасыздар өзүңүздөр кеткенини. Куйругун тик көтөрүп чуркап кетти. Ээси маалыматты берет буюрса. Кандай кулун болду, мына чогуу күбө болобуз. Бизден алыстабай, лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар, туугандар. Айдар, сен нормально. Мына, кулунду тутуп чыгышты. Эми кулун тууралуу ээси Жеңиш ака маалыматты берет. Бизден алыстабаңыздар. Жеңиш ака, ассалому алейкум. Алейкум салам. Кулун качып тутулду. Кулун тууралуу эми маалыматты бериңчи, сындуу, жакшы. Кулун Дене Россиядан келген. келген. Дене мүчөлөрү келишкен, жакшы кулун экен, э? Россиядан келдиби? Россиядан келген. Абакан. Абаканбы? Кашкалары мындай, өзүңүз путу, колуну, тени, башыны карап алсаңыз керек. Ооба, аяктарына таза. Колу. Жеп ичкени, ден соолугу жакшы. Канча айлык кулун эми? 7 айлык. 7 айлык. Токтотуп тур эми, ушундай төрт казыгын тартайлы. Арка алды, артыңкы эки туягы ак экен жаныбар, э? Ишик эмелери жок, а? Жок. Ууа, андай эмелери жок. Колго жоош эле. Бул качантан бери жетекте мындай байлап багып атасыз эми? 2 ай болуп калды. 2 ай. Бияка бурсаң, мындай көкүрөктөрүн дагы көрүңүздөр. Бою канча чыгып болот эми, өлчөдүңүзбү? 1.40тан ашыгыраак. 1.40ка ашыгыраак. Кабакка чайын экен, э? Токтот тур эми, мына көкүрөктөрүн тартсак. Көкүрөктөрүн тарт. Ден соолугуна, жеп ичкенине буюрса жооп бересиз, а, кулундун? Мына, үстүлөрүн дагы көрүңүздөр. Абакандан түз алып келдирдиңизби же? Жок. Бияктан тааныштар аркылуу келди дейсиз. Эми кулундун кличка койдуңузбу, койбодуңузбу? Жок, коюлбады. Коюлбады. Балдарыңыз койбодубу? Жок. Эми буга, Жеңиш ака, баасыны канча дейсиз кулундун? Баасын сомго 135 миңге коюп атабыз. 135 000. Ооба. Кимге көңүлүнө туура келсе, байланыша берет. Байланыша берет. Бизден алыстабаңыздар. Биринчи номерде кулунун баасы 135 000 сом деп айтылды, туугандар. Кеми сүйлөшүүлөр болуп атат. Сүйлөшүүлөр болот. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Эми экинчи номерде эмне чыгат буга кошулуп? Полторашка азыр. Полторашка? Ооба. Кое берди, кетти. Кулунду жакшылап байкаңыздар, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Экинчи номерде мына чаукар полторашка чыгат экен. Чаукар экен, э? Чалкар. Бул корсуракпы сага? Мына Өтө курс. багуу деле турган жеринде чыккан окшойт да, мындай сылап. Эле шап капчыга койдук да. Качып нетпепсиз. Жок. Буга зоо ошондо азыр. Сал азыраак. Өзү нарагынан, өзү нарагы. Движениясы күчтүүрөөк. Чарсыракпы? Биракка кайтарсаң эми. Мына, арка алдын көрүңүздөр, моюн, кабак, кашыны. Токтоп тур эми мына. Мында путу кол таза, мойну узун экен, э, жаныбар. Чаукар издегендерге мынакей. Полторашка дедиңиз, э? Путу кол таза. Кол таза. Жеп ичкенине жооп бересиз буюрса. Булар эми качан келген сизге? Бул да Россиядан келгенби? Жок, бул Чүйдөн келген. А, бул Чүйдүн жылкысыбы түбү? Мынакей. Төрт казыгы, мындай ишик эмелери жок дедиңиз, э? Жок. Бунун бою канча чыгып калат? 55ке такайт. 55ке такайт. Эми бунда ден соолугуна, жеп ичишине жооп бересиз буюрса. Наракка бурсаң эми, мындай чаткаяктарын, жамбаштарын да тартып коелу. Кичине бастырып кое бер. Жетиле. Чаукар. Мына колунун, мына жамбаштарын, үстүлөрүн көрүңүздөр. Буга дагы кличка койгон эмессиз. Чарсырак дедиңиз, э? Багылып эле турат экен да. Канчадан бери кармайсың муну? 2,5 ай болуп калды. 2,5 ай болуп калды Чүйдөн келгенине. Кышта, кыш башталгандан кийин экен да колуңузга. Секирип турат го жаныбар. Эми бул чавкарга полторашка дедиңиз, э? Полторашка. Тишин ачтырбайбы бул да азыр? Жок. Мен алам дегендерге ачып берем. Алам дегендерге, реальный клиенттерге ачып көрсөтүп бересиз. Ошондо бул жазга кунан, а? Жазга кунан дейм. Жазга кунан. Чырак тырмалдар эми куйруктун. Ошондо бул чавкардын баасын канча дейсиз? Баасын 140 000 сом коебуз. 140 000 сом. Кызыккандар, эми номерлериңизди айтып өтсөңүз. 552. +996 552 менен 62 62 10. 62 62 10 номери менен байланышсаңыздар болот, туугандар. WhatsApp иштейт, а ушул номерде? WhatsApp номери иштейт экен, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. Жакшы энчиге кулун тайларды издегендер ээси менен экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.